Кадырыңыздар жан болсын. Урматтуу өнөр сүйүп, өнөр баккан кадырман телегөрүүчүлөр. Назарыңыздарда Нуска телегөрсөтүүсү саламатсыздарбы? Кызматыңыздарда мен аты жөнүм Алтынай Шайдылдаева. Кыргыз кылым карыткан, тарахын ыр менен айткан, ыр менен төрөлүп, ыр менен узаган, сөз өнөрүн аздек туткан, өнөр сүйгөн калк. Ошондуктан элибиз өнөр улук, өнөр ыйык, өнөр өлбөйт деп өнөргө өзгөчө аяр мамиле жасаган. Өнөр адамдары ар дайым карапайым калкка жакын, кадыр баркка элге сөзү өтүмдүү инсандар болуп келген. Кудай Таала өзгөчө талант берген мындай өнөрпоздордун кайталангыс касиети ар бир инсандын мекенчил сезимин козгоп, жан дүйнөсүнө жарык тартуулап, жүрөгүнүн түпкүрүнөн орун тапкан. Акын айланасындагы бардык нерсени жүрөгүнөн өткөрүп, ал үчүн жан үрөп чыгарма жаратат эмеспи? Ошондуктан элибизде жер жарылса, акындын жүрөгүнөн өтөт деген сөз калган. Андыктан биз бүгүн ушул тапта өлкөбүздөгү оор кырдаалга көз чаптырып гана тим болбостон, ар бир болгон окуяны, күндү жан дүйнөсүнөн өткөрүп, жүрөгүндө уйгу-туйгу болуп жаткан сөздөрүн кагаз бетине түшүрүп, ыр түрмөктөгөн калемгерлер берүүбүздүн бүгүнкү коноктору. Кечир мени, поэзиям. Эшигиңе кенен ачып кире албай, калтыратат мени сүрдүү бир күчүң. Орошолуп, жыйнасам да сөзүмдү, ой чачылып боло албады бир бүтүн. Кармай албай улуу Пегас канатын, орто жолдо сынбас экен үмүтүм. Иргелбеген ойдун качып ыргагы, ирден албай ичтен кыйнайт ырдагы. Изги кыял удур кылган сезимда, толкун сымал из жашырат кумдагы. Ирегеге таштап мени акырын, илкип барат мезгил нечен жылдары. Кадырыңды көтөрө албай бийикке, көп жеринен балким баркын кетирдим. Купулуңа тола албаган ыр жазып, кулу болуп жүрсөм куру сезимдин. Поэзиям аруу таза ыйыгым, тизе бүгүп өтүнөмүн кечиргин. Сыноо келди, келди сыноо. Италия Кытайсыз, Кореясыз, Арабия дубайсыз, андан көрүп, мындан көрүп нетебиз. Кумурсканын буту сынбайт кудайсыз. Келди сыноо, келди мына элиме, жеткен кезде көр коолуктун чегине. Эсиргенден эшикке таштап атасын, калган кезде кулак салбай кебине. Сезбей күндө жасап жаткан катасын, киш ордуна көрбөй тууган апасын. Байлык үчүн баарын жалмап тынаарда, келди сыноо, кармансын деп жакасын. Кишени жок, байлап келди тумообу. Сез көрсөтүп, буйрук кылды чыдоону. Көпкөндөрдүн көзүн чукуп ачам деп, Кудай өзү берди көктөн сыноону. Кандай нерсе окуя болбосун куюлуштуруп, ыр саптарын сабалаткан акындар ыр жазып гана тим болбостон, ырлар жыйнагын жарыкка чыгарып, убакытты текке кетирбей, жөн гана кол кушуруп отуруп калбастан, эмгектин үстүндө иштеп атышкан чактары экен. Жашоонун өзүндө болуп жаткан, турмушта болуп жаткан көйгөй маселелерди ушул жүрөгүбүздөн өтүп, баягы эл арасында сөз бар эмеспи? Жер жарылса, акындын жүрөгүнөн өтөт. Ошол акындын жүрөгү бир өзгөчө сезгич болот окшобойбу? Ушул оор кырдаалда үйдө олтуруп албай, биз дагы ошол болгон жүрөгүбүздөгү нерселерди ошол элдерге жеткирүүгө аракеттенип, ырларды жаздык. Ошол жан дүйнө эмнени
айткысы келип турса биз ошону элге жеткирүүгө аракеттендик. Ошол быйыл ушул ишеним деген китебимди чыгардым. Бул негизи кичинекей китеп болуп чыкты эле. Анан эми бул үйдө отурганда бунун ичиндеги чыгармалардын баарын кайра бир сыйрадан карап чыгып, редакциялап, өзүм кайра жаңы ушундай ишеним деген экинчи басылыш кылып чыктым. Албетте, калемгерлер сөзсүз түрдө кандайдыр бир окуядан таасир алып, көргөнүн, билгенин, сезгенин, жүрөгү туйганын ыр саптары менен калың журтка жеткиришет. Каптады ааламды сур булут, күнөөсүз адамды суй жыгып, ойлордун түбүнө жете албай, отурам бүт денем тумчугуп. Табият тал терек жарашкан, жадырап күнүбүз таң аткан, жай турмуш күндөгү башталып, жан элек жакшыга жанашкан, күүлөнүп шамалга буулугуп, каптады жергемди сур булут, тал терек өзүнчө томсорот, талыкшып калгандай булбулум, кетирип айлаңды аргаңды, каптады үнсүздүк ааламды, тумчуктум ойлордун түбүндө, түшүмбү, чынымбы, жалганбы, жаптырып эшигим түндүгүм, жабыркап жүрөгүм тилдирип, кай жактан келдиң ай адашып, катып кал түрү суук сен бир уз. Түзеле жолубуз бараткан, тунжуро суроолор тажаткан, ааламат өлүмүн чакырып, адамдар акылдан адашкан, абайлап акырын тургунуң, ашынган куулугуң, шумдугуң, тереңден өзүңө оргазба, темселеп түшөсүң кургурум, адамсат жан дилиң оңдогун, жаналгыч өзүңө болбогун, топтогун күч акыл биригип, вирустар өлүшсүн оңбогур. Бардык адам тилегине жетсе экен, күйүгүм талаш ушул жолдо баратып, жылдыздуу кеч тоонун таза абасы, улуу турмуш сапарында баратам, сакта Кудай жалгыз адам баласын. Ушул жолдо пенделерин колдогон, ушул жолдо адилдиктер орногон, ушул жолдо жашоо өмүр уланып, ушул жолдо өмүр турат соолбогон. Сыноо берсе бырчаланып сынабыз, ушул жолдон биз жүз жыгылып турабыз, ушул жолдон эленебиз сиргелип, ушул жолдон жан дүйнөнүн миң толгоосун угабыз. Ушул жолдо күндө үмүт жандырып, кыял менен жашаарыңчын сан күлүк, адаштырып бороон чапкын сел жүрсө, кээде турат акыл эстен тандырып. Жамгыр менен жеринебиз көктөгөн, бата менен жаман сөздөр өтпөгөн, бата берем о адамдар силерге, бардык адам тилегине жетсе экен, жакшы тилек жарым ырыс көктөгөн, жүрөгүмдө мүдөөлөр бар көптөгөн, жалтанбаган кайраты күч дем менен, жетким келет тилегиме көксөгөн. Бир гана ажал бизди тоорубасын, кайда жүрбө аман болсун алтын башың, калбастан бул жашоого басырылып, кагалы тирүүлүктүн добулбасын. Дүрбөлөң, дүйн элиң кылды дүрбөлөң, таажулу илдеп коогасы, ааламга бүркүп жиберген Аллахтын атом бомбасы. Тумандап туш-туш жактарым, түнөргөн өңдүү асманым, түп жагагандай болот деп, үрпөйт жалпы жашкарым. Калтаарыйт колум негедир, кармалбай калем саптарым, кайрылуу болсун деп тилейм, коогалы оору арт жагың. Сүйүү сүртүмө, сагыныч бойдон айдалып, көрүштүк көңүл жайланып, жүргөндөй болдук паркта эмес, жер шаарым бүтүн айланып. Сен күлсөң дүйнө бүткүлүп, сезимим сага жүткүнүп, сүйүүнүн сүйкүм боёгу турдан да бизге сүртүлүп. Жүзүмдөн койсоң сен сүйүп, алоосуз отко мен күйүп, жанар тоом турдуң жанымда, жалының мага бүркүлүп. Темасын коскоп сүйүүнүн, тереңин сырдын ачабыз, ааламды кесип жылдызды аралап бара жатабыз. Камабай катпай сүйүүнүн, эшигин кенен ачалык, жылынып сүйүү табына,
жыр калдым даамын таталык көркөмдөп мындай учурду жазуучу китеп жазбастыр, сүйгө сүртүп боёгон сүрөттү сүрөт тартпастыр. Бөтөн жерде таажул үлдет жер жүзүнө жайылып, дүйнө эли кризиске малынып, мекендештери мекенине жете албай, айла кетти чек аралары жабылып, чекти бузуп, чек арадан өтө албай, канаты жок кайкып учуп кете албай, карайлашып канча кыргыз мигрант киндик каны тамган жерге жете албай, кыйынчылык кырдаал түшүп башына, ыйлап турду жүздөрүн жууп жашына, каргыш тийгир кайдан чыкты бул үлдет, карабастан карысына жашына, аяк башын жыя албай мигрант, кайтайын деп өлкөсүнө жүткүнөт, бөтөн жерде калбайын деп көмүлбөй, өз өлкөсү көздөн учуп мүгдүрөп. Өмүр сакчылары кирсиз сактап Гиппократ мыйзамын, кызмат кылат канча уул кыздарым, кырсык келсе оору айла таптырбай, кыркасыңар силер ажал кылтагын, шымаланып билектерин түрүнүп, бейтап үчүн жан далбастап жүгүрүп, канча жандын сактадыңар өмүрүн, кара жандан калган кезде түңүлүп, түрөөчүсүң түрүүлүктү сактаган, жооп тиштен жалтанбастан качпаган, эмгегиңер опол тоодой чынында эл журтумдун ишеничин актаган, ажал чачкан 41-жылда да, дарыгерлер бирге жүргөн анда да, мекен үчүн каны жанын аябай, сестендирген селде яккан кандан да. Илдет каптап дүйнө жүзү дүрбөлөң, баары үйдө ит да жата түрбөгөн, даба издеп дарты күчтүү илдетке доктур жүрөт тыным албай, бир тынымды билбестен. Дарыгерлер ооруп калды деп угуп, селттей түштү, оодарылып дүнүйөм, бар болгула ден соолуктун сакчысы, баарыңарга башымды ийип жүгүнөм. Сактагыла сар санага салбастан, баатырсыңар ажал менен арбашкан, айыккыла ак калаччан арсандар, өжөрсүңөр өлүм менен кармашкан. Айыккыла ак калаччан арстандар, өжөрсүңөр өлүм менен кармашкан. Ар кимибиз өзүбүздүн ой толгоолорубузду, чек арада болуп аткан немелерибизди, мынакей айланабызда болуп аткан нерселерди көрүп, ошондон ыр жаратканбыз. Жер жалса акын жүрөгүнөн өтөт дегендей, биздин дагы оюбуздан, ой толгоолорубуз менен ыр болуп чыкты. Биздин Макмал креатив уюмунун мүчөсү Зулайка эжебиздин бир китебин редакциялап чыгарып койдук уже. Андан башка дагы өзүбүздүн уюмдун Макмал креатив чыгармачылык уюмунун Макмал креатив 5-китебин чыгарып, бекер жата бербей ошону чыгардык. Анын ичинде жакында ушулайда анын дагы бет ачарын өткөрөбүз деген оюбуз бар. Бекер жатпай биз дагы 2 китеп чыгарганга жетиштик. Талантты негизи капка катып болбойт дейт. Аны канча убакыт жашырсаң дагы бир күнү вулкан сыяктуу атылып, өзүнөн өзү оргуштап, толуп ташып, жан дүйнөңө тынчтык бербейт дешет. Анын сыңары башка кесиптин ээси болсо дагы, жаштайынан өнөр менен оозанып калган инсандарыбыз да бүгүнкү күндө анда санда илхому келип, сөз саптары суурулуп чыкканда мындай дептерге ыр түшүрө калышат. Улунан уят ыйман арыганда, убайымдуу дүйнө барып тарыганда, башбакты үйүнө карылардын байкуш эне алдан тайып карыганда. Өрт күйөт куйкалап өзөгүндө, өлө албай өз үйү төшөгүндө, көдөнгө бук арман батпай турду, көз жумуп бул дүйнөдөн өтөрүндө. Көп жашап өмүрүнүн азык алган, көргөн күнүм курсун деп жашып алган, жаш жуут эне бетин бырыш-бырыш, жашоодо эчкидей жашы калган. Ал үчүн бийиктикте турган улук, ат айылапа, коңшу колоң тууган урук, жараган жок кой дегенге уулумду деп, жарыктык жаны кейит,
улутунуп. Эстейтене канатташ кошунаны, эске келет курбу курдаш досу дагы, кийин өлсөм буйрубай калабы дейт, киндик кан тамган жердин топурагы. Эй, кул десе дүйнөгө ардаңгандар, кор намысты атаандашып кармангандар, айгинелейт айлыңардын ары жогун, ата энесин азапка салган балдар. Ар намысты коюп калыстар азага, ардуу бир чыккан жокпу арачага, акмактыктан үлгү алып эртең балаң, ал жака сен да барсаң чала сага. Арсыздыгы айткан деген эсеп менен, артыкча жүк деп менени эсептеген адамдардын арасында жүргөн неме, айырмасы эмне анын эшек менен. Калганда таштай болуп катып жүрөк, каалгаңды кайырдин ачып кирет, караганда өсенесин шорго салган, кантип акмак айлыңарга батып жүрөт. Келсе деп апа келеп чуркап балам, кечкене жолду карап кылчактаган, жашта арчийт бүрүшкөн манжалары, жалорунку көздөрүнөн чылпактаган. Эл болбой жаназага турган элдей, эчкирип ыйлап турар тууган келбей, эгер эне эртең өлсө кетеби ал, эч болбосо майрам сууга жууган келбей. Айбандар аза күтпөйт өлгөнүнө, ал жандар айбанда эмне күнөө, акыл жетпей жүк басат жан дүйнөмү, ата бабам көрбөгөндү көргөнүмө. Жат иштер жатык болуп күндөн күнгө, жараланса жүрөктөр кыйрайт дүйнө, акмакты акмак дебей жашаганың, адамдык сапатыңа сенин күбө. Классташ кыз алча гүлдөп, алма жаңы гүл ачып, жаш кездеги сендей болуп турат жаз, алма бакты аралаган убакыт, гүлүн күйүп кеткен жокпу классташ? Бак дарактын гүлүн шамал учурса, алча алма мөмө байлар жай келет, бак талайдын символу ал учурда болгондурсуң шак ийилген байтерек. Болду эми мезгил өттү дебестен, хризантема гүлүн ачат күзүндө, классташ кыз бала кезден тең өскөн, жаштык оту жанып турсун жүзүңдө. Чыгармачылыкка кичине аралашып калганым, бул эми кес-кесте бир эргүү келгенде жазып коем. Анан бул чыгармачылыкты аркылап жүрөм, артынан түшүп жүрөм деп айткандан азырынча бир аз алысыраакмын. Анан кийин турмуштагы, жашообуздагы, коомдогу болуп жаткан мондай жат көрүнүштөр мени мындай түйшөтпөй койбойт. Ошого ылайыктуу, ошого жараша жазып коем. Анан албетте сүйүү темасында. Жан дүйнөңдүн жакшысын дагы, жаманын дагы ырга салып, далайды сөзгө жыгып, ырынын ырааты менен кепке кептеген акындарды, алардын кичинекей эмгеги менен тааныша алдык. Кийинки берүүлөрдө жакшылыктан жүз көрүшчү күндөрүбүз бар деп сиздер менен коштошобуз. Аты жөнүм Алтынай Шайдылдаева, бул нуска берүүсү болду. Саламатта калыңыздар.